Төө бурчактын баасы былтыр деле Таласта 1-декабрда гана 74 сомго чыккан. Ага чейин дагы бир ай убакыт бар. Ал эми быйыл төө бурчактын баасы жалгыз эле Талас облусунда эмес, дүйнөлүк рынокто да төмөн болуп жатат. Дүйнөлүк рынокто төө бурчактын баасы быйыл түштү. Себептен былтыр деле көтөрүлгөн себеби бирөө эле болчу да. Себептен былтыр көп жерлерде, ошол эле Кытайда, Бразилияда, Аргентинада кургакчылык болуп, түшүм болбой калып, биздин кыргыздын төө бурчагына спрос көп болуп, баасы ошондон көтөрүлгөн да. Быйыл ал жакта түшүм жакшы эле экен. Айыл чарба министрлигинин маалыматы боюнча төө бурчактын баасы 2008 жылдан тартып өсө баштаган. Ал учурда төө бурчактын 1 килограммынын баасы күз кыш айларында 19 сом 20 сомдун тегерегинде болгон. Кийинки жылы баа 25 сомго көтөрүлгөн. Ал эми 2010 жылдан ушул мезгилге чейинки төө бурчактын баасы 2009 жылга салыштырганда 7 сомго төмөндөгөн. Баа 2011 жылы сезилерлик деңгээлде өсүп, 1 килограммын 30 сомдон сата башташкан. Бир жылдан кийин дагы 5 сом кошулуп, андан кийинки жылдарда өсүп турган. Ал эми 2013 жылдын күз айында баа 20 сомго жогорулаган. Ошол эле жылдын кыш айларында 1 килограмм төө бурчактын баасы 74-100 сом болгон. Быйыл жаз айларында 115 сомго чейин жеткен. Быйыл төө бурчак өстүргөн коңшу мамлекеттерде деле биздегидей баа болуп жатат. Мисалы, Өзбекстанда 1 килограмм төө бурчак 77 сом, Молдовада 80 сом, ал эми Бразилияда болгону 25 сом турат. Академик Жамин Акималиев төө бурчактын баасы төмөн болуп жаткандыгын анын сапатына байланыштуу деп эсептейт. Төө бурчактан мол түшүм алыш үчүн жерди которуштуруп айдоо керек. Быйылкы төө бурчактын түшүмүнүн төмөндөп кетиши жана сапатынын төмөндөп кетишинин негизги себеби бул ал жерде которуш айдоонун жоктугу. Мына ойлоп көрүлөчү, Талас облусунда болгону 100 000 гектар айдоо жери болсо, ошонун 60%ын төө бурчак ээлеп алган. Туура эмес да? Бул өзү сөз ушундай жыйынтыкка алып келмек, себеби бир эле өсүмдүк кайра кайра себиле берсе жер арыктайт. Илдеттер, зыянкечтер күчөйт да анан ушундай түшүмгө алып келет. Эл арасында төө бурчактын баасын кабыл алчу компаниялар атайлап түшүрүп жатат деген божомол айтылууда. Учурда Талас облусунда ар бир айыл өкмөттөн бирден киши катышкан комиссия түзүлүп, кабыл алчу компаниялардын ишин, алардын кожоюну ким экендигин тактоо иштери жүрүүдө. Өмүрбек Тилебаев, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал.